Бүгүн ата мекен партиясынын мүчөлөрү Өмүрбек Текебаевден башка талапкер чыгарбоосун партия мүчөлөрү жана активисттер Бишкектеги маалымат жыйынында билдиришти. Жогорку кеңештеги ата мекен фракциясынын убактылуу лидери Алмамбет Чыкмаматов Өмүрбек Текебаев толугу менен президенттик шайлоого катышууга укугу бар деп билдирди. Мыйзамда каралган бардык процедуралардын талаптарын сактап, борбордук шайлоо комиссиясына өзүн өзүн жылдыруу, Кыргыз Республикасынын президенттин талапкерлигине жылдыруу боюнча документтерди тапшырды. Борбордук шайлоо комиссиясынан биз тиешелүү Өмүрбек Текебаевдин документтерин тапшыруу боюнча тиешелүү кагаздарды алдык. Эми ошол Кыргыз Республикасынын президенттин шайлоо жөнүндөгү мыйзамдардын талаптарына ылайык 10 күндүн ичинде биз Өмүрбек Текебаевди Кыргыз Республикасынын президенттигине расмий талапкер катары катталгандыгын талап кылабыз. Бул мыйзамдын талабы. Өмүрбек Текебаев президенттик шайлоого өзүн өзү көрсөтүү жолу менен катышууну көздөөдө. 18 июнда анын ишенимдүү өкүлдөрү тиешелүү документтерин Боршайкомго тапшырышкан. Баарыңыздар билесиздер, Өмүрбек Текебаевдин толук кандуу шайлоого катышуу үчүн ал киши камакта болбошу керек. Ал адамда башка эле адамдардай, башка талапкерлердей толук кандуу шайлоого катышы керек. Тилекке каршы бүгүн андай мүмкүнчүлүк жок. Бирок партия өз аракетин кылат. Анын ичинде маалыматтык айданда өзүнүн ишин жүргүзөт. Өмүрбек Чиркешич башка талапкердей эле толук кандуу катышкандай кылып болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү жумшайбыз. Ал эми Жогорку кеңештин депутаты Алмамбет Шыкмаматовдун айтымында Өмүрбек Текебаевке козголгон кылмыш ишинин башкы максаты болуп президенттик шайлоодон четтетип салуу деп билдирди. Мына Өмүрбек Чиркешичке козголгон кылмыш иш анча мынча аң сезими ордунда, акыл эси ордунда юрист эмес, мындай калыстык жөнүндө түшүнүгү бар ар бир адамга түшүнүктүү болуп турат. Бул иш саясий мотив бар экен. Мына 7 жыл өткөндөн кийин президенттик шайлоонун астында иш козгоп, негизсиз алып барып камап койгон, бул эң негизгиси мотиви, мунун эң негизгиси мотиви. Бул президенттик шайлоого Текебаевди катыштырбоо, экинчиси саясий өч алуу. Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев быйыл 26-февралда чет мамлекеттен кайтып келе жатканда кармалган. Ага Мегаком ишканасына байланыштуу коррупцияга аралашкан деген айып тагылган. 26-февралдан бери УКМКнын тергөө абагында камакта отурат. Ал өзүнүн коюлган доолорун негизсиз деп четке кагууда. Текебаевдин ишин 1-май райондук соту териштирүүдө.